Асель Кадырбекова: «Биз ата энебиз менен чатакташып алып». Ырчы Асель Кадырбекова кызыктуу пост менен бөлүштү. «Биз ата энебиз менен чатакташып алып ыйлайбыз. Кимдир бирөөлөрдүн такыр ата энеси жок. Биз жумушубузга нааразы болобуз. Кимдир бирөөлөрдүн жумушу да жок. Биз аябай тоюп алдык деп даттанабыз. Ал эми кимдир бирөөлөр нормалдуу тамактанууну кыялданат. Биз өзүбүздүн сүйүктүү адамыбызга ачуубуз келет. Кимдир бирөөлөр аны жоготуп алган жана эч качан кайтарып ала албайт. Үйдүн чачылганы жакпай, аябай чоң үйгө жашоону кыялданабыз. Ал эми дагы бири 9 чарчы метр бөлмө тууралуу кыялданат. Колдо барды баалай билели», — деп жазды Асель Кадырбекова. Анжеликаны казак сүйгөндө. Кыргыз эстрада ырчысы Анжелика казак ырчысы Нурлан Жумагалинин «Дубайда» аттуу ырынын клибине тартылып, анын жарык көргөндүгү тууралуу Инстаграм баракчасына маалымдаган. Кыргыз кызына ашык болуп ыр чыгарган бул ырдын авторуна жана аткаруучусуна ыраазычылык. «Дубайда тартылган клипти толугу менен менин каналыман да көрсөңүздөр болот», — деп жазылат билдирүүдө. Ал эми ырчынын актрисалык таланты көрүүчүлөрдүн мактоосуна татып, дагы сунуштар болсо макул болуусун өтүнгөндөр аз эмес. Маалымат булагы: Аргумент kg.